Чолпонбай Төлөбердиев атындагы №2 жалпы билим берүү инновациялык мектеби, 7-Б класс, 5-март, Ак калпак күнү. Илгертеден ата бабам кийишкен, бийик тутуп, кадырлашып жүрүшкөн ак калпагын түшпөсүн деп башынан, ак батасын балдарына беришкен. Жайда салкын сактап күндүн нурунан, кышта жылуу сактайт ызгаар суугунан, жашка карап түркүн калпак кийишчү, айрымалап талаа чачык кыюудан. Чоң аталар жайкалышып сакалын, кийишчү эле бийик бакай калпагын, аппак калпак кийчү чыган мырзасы, баатырлыктын чыгарышчу атагын. Кызыл кыюу калпак кийчү жигиттер үйлөнгөнгө шерик издеп жүрүшкөн, айлыбызга бойдок жигит келди деп, шум жеңелер калпагынан билишкен. Жашыл кыюу калпак кийчү жаш балдар балаакатка али жашы жете элек, эркелешип жаратылыш койнунда, эне сүтү али оозунан кете элек. Ата бабам кийген ыйык калпакты сен да бүгүн сыймык менен кийип тур. Ала тоого окшошот ак калпагың, кыргыз болсоң ак калпагыңды унутпа. Ала тоого окшош кийген калпагың, Алп Манастай сүрдүү болсун айбатың, аска жолдой көтөрүлүп зоболоң, ата журтка кызмат кылсын кайратың. Калпак кыргыздын улуттук эркек баш кийими. Көбүнчө ак кийизден жасалгандыктан ак калпак деп аталат. Калпак бул кыргыздын кийим-кечектеринин ичинен эң ыйыгы. Анын касиетин аны кийип жүргөндөр сезе алышат. Бул байыркы баш кийимди кийген адам илгерки бабаларынын тарыхына тамырлашып, калайык калкынын тагдырына бекем байланат. Ата-бабадан кастарланып келе жаткан асыл мүлк. Кыргыз эли эл болуп түзүлгөндөн бери жашоонун, улуулуктун, тазалыктын, улуу күндүн символу, ыйык белги катары кастарланып, көрк катары маанилүү шаң салтанатка кийип жүргөндүгү жалпы дүйнө элине белгилүү. Калпактагы ар бир оюм өзүнчө маанини туюндуруп турат. Жаш балдарга колдой жүрсүн деп Умай эненин, көз тийбесин деп карганын тырмагын, тилеги дайым аппак суудай болсун деп булактын жана башкалардын образын оюу менен чагылдырышкан. Алар Умай эне, карга тырмак, булак оюмдары деп аталат. Кийгенде башка жарашкан, сууктантып элди караткан, ак калпак калган мураска, атабыз баатыр Манастан. Ыйыксың ак калпак, ылайык мактансак, бир кылбай өзүңдү кийебиз ардактап эй. Ак калпак кыргыз белгиси, ак калпак кийет эр киши, алыстан коз көрүнөт, аял окшойт тонун мөңгүсү. Алыстан коз көрүнөт, аял окшойт тонун мөңгүсү. Ыйыксың ак калпак, ылайык мактансак, кир кылбай өзүңдү кийебиз ардактап.